Республиканын премьер-министри Сапар Исаковго жогорку кеңештин төрагасына Нарын шаарынын элинин атынан кайрылуу. Урматтуу президент, урматтуу Сапар Исаков, урматтуу төрага, сиздерге кайрылуу жасообуздун себеби 2018 жылы 1 январдан баштап балдардын пособиясы, опекун балдардыкы, инвалид балдардын пособиялары кыскартылып калган. Бул боюнча министр Талайгүл Исакунова келип, эмне себептен кыскаргандыгы тууралуу билдирүү берди. Бирок бул мыйзамга нааразы болгон Нарын шаарынын тургундары 13 январь күнү митинг өткөрүп, инвалид декабрда митинг өткөрүп, балдардын, опекун балдардын пособиялары кыскарткан мыйзамдын авторлору болгон жогорку кеңештин депутаттары эл алдына келип жооп берүүсүн талап кылышып, элге көңүл бурбаган. Мен бекип келдим, эмне кыла аласыңар? Боосуй тигип митингге чыга бергиле. Мен эч нерседен коркпоймун. Билгениңерди кылып алгыла деп элге чыкпаган губернатор Аманбай Кайыповдун кызматтан кетишин талап кылышты. Биринчи элдин талабы жогорку кеңештин депутаттары Нарын жергесинин катаал шартын эске албастан электр энергиясынын кымбаттаганына да макул моюн сунуп калган элди балдардын ырыскысы болгон пособияны кыскарткан депутаттар эл алдына келип жооп беришсин. Экинчи талап губернатор Аманбай Кайыповдун эл үчүн бул мезгилге чейин дагы Нарын жергеси үчүн кызмат кыла албагандыгы үчүн кызматтан алуу жагын талап кылышып, 18 декабрга чейин жооп күтөөрүн. Эгерде 18 декабрга чейин жооп болбосо, 19 декабрдан баштап мөөнөтсүз митинг болоорун билдирип тарайт. Бул жерге катышкандардын баары ошондо 200 дагы буга чейин 300 киши кол коюп берген, аны менен 200 киши азыр 500 кишинин талабы менен кетет тоорки кайрылуу. Келесиздешкен журналисттер мындайда бул талапты жалпы Нарын элинен бүгүнкү күnkү митинг болоору айтылган эмес. Кечээки жыйналышка келип катышкан элдер ар бери өтүп аткан элдер чогулду. Эгерде 19 декабрга чейин эл алдына жана жогорку кеңештин депутаттары келбесе, анда 19 январдан баштап митинг болоорун биз бүгүнкү күндө кагаз жазып элдерге таратып болгон жердин баарына билдирүү беребиз. А бирок бүгүнкү митинг болсо кечээ күnkү келип жыйналышка катышкан элдердин эле талабы бул. Ошондо 500 кишинин талабы менен кетип атат. Мыйзамды ким кабыл алып, ким жазды, авторлору ким? Басамда мөөнөтсүз митинг болот. 19 январга. Жарыяланды. Андан бери эле кылып чыгышыбыз керек эже. Ал кетти. Сиздердин жанагы кайрылуулар ошол мыйзамды инициатива кылгандар, ким кабыл алган, ошолор боюнча силер кайрылуу жаздыңыздар. Биз ошол кайрылууга мына 6 айдыкты деген 22 миң болуп кетти. Жок, мен немеде алар карап кимиси келет, кандай болот, депутаттар чакырып атасыңар, башкалар чакырып атасыңар, келип аласыздар, жолугуңар болсун. Бул деген мына булар деген азыр келген, өчөгүнү келип түшүндүрүү иштерин жазат, анан айылдарга барып түшүндүрөт деп койду. Бул эбак бушуп, бүткөн немени чыгара албайт. Туура, мыйзамга алгандай мыйзам. Губернатор эмне отурат? Чыкпайбы элдин алдына? Элдин артынан жана жаркын деген монтип, опекунга качыратып, булар түшүндүрүү пособиясын жаркын алат. Аны басып атышып, эмнеге басып атышып? Кечээ биз менен да жолукту. Биз да суроолорду бердик аябай. Мисалы үчүн жанагы мыйзамдагы 3 бөлүк бар эмеспи? Биринчи бөлүгү балдардын жанагы сүйүнчүсүнө биз макул дедик. Рахмат, ал туура. Мына сүйүнчү акча чыгып атат, 4 миң сомдон бизди высокогорье менен нарыктар 6 миң сом алат экенбиз. Анын арга рахмат дедик. Экинчиси жана 3 жашка чейинки деген пособияга дагы макул дедик. Мына баары алат экендер. Суроо кай жерде туулуп атат? Ошол 3 жаштан 16 жашка чейинки жана 3 баладан ашыкка гана берилет деп. Жок, эми бул деген 3 жашка чейин келе бала деп атат. 3 жашка кийинки балдар экен. Бул үйөсүнө бекен. Же опекун бекен. Ошолорду туура толуктап
Мен опекун балдарга сурасам жооп бере алган жок, жооп бербей койду. 2 баласы болсо, 3 жашка чейинки баласы болсо дагы, 2 баласы болсо 16 жашка чейин бериш керек балага. Айылда иштегенде берет. Анын айлыгы да бар, пенсиясы да бар, не тиги баласы да болсун алсын бар. Бүгүн келмелек куп болду, эртең көйгөй. Мен де пособие алып чыгайм деп көчөнү көрүнөт. Мындай кылабыз, бос үй тигебиз, көчөгө чыгабыз. Эл келип жооп берсин, бос үй тигебиз, чыгабыз. Мына көчөнү келди. 2 мыңдан бери мен талкуулап отуруп, бир тарапта болуп отуруп, бир тарапта барабыз. Эми убакыт берилди. Сиздердин кайрылууңуздарды кетирдик. Биздин кайрылууңуз Сиздердин кайрылууну кетирдик. менен келгиче 18 Эми кыштын күнү балдар түшүппөй, андан көрө тарайлы да. Жок, ишисе да турабыз, ишерге турабыз, дагы элди чоңуктабыз. Биздин баарыбыздын көйгөйүбүз пособие болчу. Мына свет деп атып, светти да тиги неметип бүткөн жалаң ушул жерде нойду келдем кылган эки. Дүрсүнү келип келет. Ошо жаңа болду. Ал берчилерге Эми көмүрдү бергенде арабтардын берген көмүрүн эмне бу жерин менен мэр берди. Арабтардын берген менен көмүрүн алдык. Эми силер бердиңер же амамай үйүнөн алып кетти. Жок, биз дагы алып келебиз. Биринин артына жамына биз бергенбизде эле отчет бере бересиңер. Биз алып келип дагы көмүр беребиз. Мынакей аскамыз болгон үй-бүлөлөрдүн баарына тартырып келебиз. Мына кыш жаңы келип. Бул убакка чейин келбеген көмүрдү жазындап келип жайында сытып жагып бересиңер. Келет. Болбойт. Андай деген болбойт. Бул убакка чейин обучение кылышыңар керек болчу. Сатыкка чыгатпай базарга. Ошондон 3 машинаны гана түшүрдү да калганын алып кетти. Каяка алып кеткенин билбейсиңер. Ага биздин тиешебиз жок. Анан эмне биз элге бердик деп мактанып атасыңар, отчет берип. Кайсы элге эмне көмүр бердиңер? Канакей. Мына бердик, бир тоголок көмүрүңөр. Берип атабыз. Берип атабыз. Сиз албасаңыз деле башкасы албай калат. Биз берип Албай атабыз. жок, алдыңар менен көмүр. Арабтардан башка көмүр алдыңар. Кана кимге бердиңер? Атам барды, мен атам инвалид коляскада билесиңер. Ошо атам барса майдаланган көмүр берип коюптур. Жанысы күйбөйт. 7 мишек бердим, разы бол деп калып коюпту. Ондойдон бөлүндү. 7ден эмес, 10 мишектен. Кемал, баардык кеш бөлүн. Мамиликтердин көзүн караганда кыйын.
Var mı?